Саламатсыздар, урматтуу Кыргызстан, саламатсыздар, урматтуу Бишкек. Мына кайрадан убакыт өтүп, учкан куш убакыт өтүп, мына кайрадан сиздер менен борончу шоу кечинде программасын баштайбыз. Кол чалгыңыздар менен борончу Кудай берген. Жана ошондой эле Маликаны кол чалгылары менен чакырып алалы. Кутмандуу кечиңиздер менен кайрадан жолугушуп отурганыбызга Кудайыма миң мертебе шүгүрчүлүк. Ден соолук ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөңүздөргө ынтымак болсун. Мынакей жадырап жаз келди. Жаз майрамы башталды. Алтында болгон айымдардын майрамы, Нооруз майрамы, өзүбүздүн жаңы жылыбыз. Ар бир үй бүлөдө ынтымак болсун деп каалайбыз. Кайрадан мына ушул көрсөтүүбүздү баштайбыз. Дагы бир жолу кош келиңиздер. Адаттагыдай эле эл арасында ар кандай таланттуу адамдарыбыз бар. Эл арасынан жөнөткөн күлкүлүү-күлкүлүү сүрөттөргө кезекти берели. Мына экранга көңүл буруңуздар. Анда элдин арасынан келген сүрөттөр мына сиздердин көңүлүңүздөрдө. Мына биринчи мынандай сүрөттү жөнөткөн экен. Кирди. Бир эле кир жайгычка жайбастан машинеге дагы жайып койсо болот экен. Кыпчып алып, айдап-айдап келсеңер тезирээк кургайт окшойт. Мына ошондой мааниде сүрөттү жөнөтүшүптүр. Кийинки. Мынакей турист, биз туристтер келе турган болчу болсо, биз кандай гана жолу менен болсо жайлоодо дагы мына ушундай мейманкана менен тосуп алабыз. Сиздер сыртына көңүл бурбаңыздар, ичине кирсеңиздер бардык шарттар бар. Керек болсо таза абага чыксаңыздар да болот. Ал эми мына трейлерибиз болсо Бишкек Москва, Ош Москва деген аба жолдору менен трейлерибиз сиздерди жеткирип коет экен. Мына ушундай жакшы. Бул болсо шашып мал базарга баратыптыр. Мына ушундай жакшынакай койлор дагы рахаттанып барса болот экен. Бензин түгөндү деген эч ойлонбой деле койсо боло берет. Себеби мына ушундай жолун тапса да болот экен. Атка 2 киши минсе болот, ал эми машинеге 7 киши түшүп алса болот. Бул жерге жазып коюптур: чоң кыз камырыңыз ашып баратат, нан бышырбасак болбой калды. Ошон үчүн кыздар узун көйнөк, кенен көйнөк кийсеңиздер кемчилик көрүнбөйт деген бир тамаша сүрөт экен. Бул сүрөттү көргөндө бала кесибиз эске түшөт. Биздин аталарыбыз, агаларыбыз мына ушундай болгон тамекилерден чекчи эле. Ошонун арасынан азыр менин билишимче Беломор канал дегени гана калды. Аны да пайдалангандар бар азыр. Аны билишет, эмнеге пайдаланган? Мына бул жерде жигитибиз болсо балалык кез өзү негизи баткак, ден соолукка аябай пайдалуу. Муну билип алыңыздар. Бала кез балдар билет экен өзү. Ошон үчүн мына мынтип бир сыйра оорубайын деп баткакка түшкөн кербез экен. Кайран гана кекиртек кыйла жерге секиртет дегенде мынандай сиркач уйларды дагы көрсөк болот экен айылдан. Келиңиздер, мына ушундай жакшы жакшы жагымдуу күлкүлүү сүрөттөрдү жөнөткөнүңүздөргө чоң рахмат. Анда көрсөтүүбүздү улантабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин студияга ар тараптан таланттуулар келип конок болуп кетишет. Өзүңүздөр билесиздер, бүгүн сиздердин алдыңыздарга чакыра турган кыргыз журтчулугуна белгилүү болуп калган таланттуу кызыбыз. Бул таланттуу экенин, канчалык таланттуу экенин мына азыр сүйлөшкөндө өзүңүздөр билесиздер, таанышыңыздар дагы өнөрлөрүн көрүп жүрөсүздөр. Алдыңыздарга жөн эле айтканда биздин таланттуучу кызыбыз Назми. Куттуу студияга кош келипсиз. Рахмат. Сулууланып, өзгөчөлөнүп, башкача болуп, менин досумдун күндө жүрөгүн оорутуп, башка жигиттер көңүл бурган сайын жүрөгү зырт-зырт-зырт деп ооруп, сага айтпайт да, мага айтат атпайбы? Мурда унчукпай элем да жөн эле жүрө берчүмүн, анан кийинки убактарда эле улам ар ким эле мынтип көңүл буруп, ар башкача сүйлөп эле менин жанымда турса деле тааныбай сага тийишкен да учурлар болоптур да, башкаларчы тааныбай калып өзгөрүп, ушунчалык өзгөрүп кеттиң да, кандайсың? Рахмат, жакшымын.
эми бул өзгөрүү сырты келбетим эле ушу чач жасалгасы болбосо эле жан дүйнөдө жүрөгүм ошол эле ойдон назмин мен. Жок, бирок баары сырткы келбет дагы жашоодо көп нерседе орун алат экен. Ооба, негизи мынтип айтып коюшат экен, эгерде ооба жашооңду өзгөрткүң келсе анда өз чачыңды кырктыр депчи мисалы. А бирок менде мен чыгармачылыгымдагы өзүмдүн дагы кичинекей келаткан нукту кичине баягы тездетейин деп көрөрмандарга бир жаңы образ жаңылык тартылайын деген эле ойдо чачтарды өзгөрткүңдү дайым ушул көрүнөт да. Анан антип азыркы айтканда айтпа өзгөрөйүн деп чачым кырктырып десең анан кийин чач узун тиги кыздарыбыздын баарын азба жердей болуп чач кырктырабыз дебесиң анан кийин аялдын көркү чач ал депчи. Бирок өзү туура айтасың, өзү бир мен бир кино көрүп калгам, американецтердин киносу болуш керек, көрүп калсам бирөө мен бизнес кылат элем деп келет да десе еврейге келет, еврей еврейлер кыйындап коебуз го десе ошол еврей мынтип айтат, өзүнүн бизнесинин жолун айтат, бизнесиң аябай жакшы экен дейт, бирок ушул бизнесиңди ишке ашырыш үчүн а дегенде өзүңдөн башта дейт. Кантип өзүмдөн баштайын десе, барып кийимиңди которуп жакшынакай кийинип баягы адамды өңүнөн көрүп кабыл алып анан акылына жараша сатат деп коет го, анан сыңарындай эң туура ошо өңүңдү көрүп туруп анан ошого жараша анан иш болот. Канчалык ушу турушуң менен бирдеке деп айтсаң сен эч ким ишенбейт депчи. Туура, канчалык ишиң жаман жүрсө ошончолук сен жакшы кийинишиң керек деген эң туура сөз деп ойлойм. Ооба, бизнесте эле эмес, негизи эле жашоодо адам анткени биз өзү көз менен көрүп көпчүлүгү ошол нерсе менен кабыл алат экенбиз. Ооба, же болбосо өзүң өзүңдү кандай сезсең элге дагы ошондой бир энергия барабы, эл дагы сени ошондой кабыл алат. Эгерде сен өзүң жакшынакай болуп турсаң, жакшынакай кийинип турсаң, өзүңдү баягы жакшы сезесиң, анан албетте сени карап турган киши дагы деп аял заты түйшүгү көп. Албетте биринчиден майрамыңыз менен, деги эле жаз майрамы, сиздердин майрам деп коелу. Ошончо түйшүктүү жашоодо дагы баланы да караш керек да, чыгармачылык кантип атасың эми, жетишип атасыңбы? Анан алдыгынтип өзгөрүп туруш үчүн дагы аябай убакыт керек да. Ооба, албетте бул ошо жакындарымдын колдоосу, албетте алардын колдоосу жок мен каяктан эч нерсеге жетишмек да эмесмин. Мисалы жолдошум колдобосо, каржылабаса мындай өзгөрүү да каяктан болмок. Жана ошондой эле биздин чоң тобубуз, биздин чоң топ Арсен Мендебаев жетектеген Cinemar Production, жана ошондой эле эң мыкты дизайнер, эң мыкты стилист Замира Молдошева, Айтор чоң команда менен иштештик. Ошонун баардыгын колдоосу менен ушул кичинекей болсо дагы өзгөрүп элге жаңылык тартууланга жетишкенге кантип аргасызмын. Албетте ошончо команданы колдосун, ошончо команданы колдосун мен. Өзү ар бир кесиптин кесипкөйлөрү профессионал болсо өзүнүн кылган иши элге баары бир билинет экен. Cinemart компаниясы менен мен да иштешкем, көп ийгиликтерге жетишкемин. Анан өзүң айткандай эле ошо өзгөрүү боюнча сөз болуп калбадыбы? Өзгө мурда болсо мисалы жөн эле жолук салынып алып эле баягы биздин карапайым эмесибиз кыздарындай эле болуп жүрүп анан бир күндө эле баягы өзүң шоу бизнеске карата ушундай өзгөрүү болуп калгандан кийин элдердин мамилелери чындап эле жакшы көргөндөрү, суктангандары, ичи күйгөндөрү кандай болот? Ичи күйгөндөрдү байкай элекмин, аларга аябай жакшы жаңылык болду деп. Бул кичине настроение деген эмес, ичи күйгөндөр жөнүндө сөз болуп атканда как раз келди да, ичи күйгөндөрдүн катарына кирет экен да, кимди эстесең ошо көрүнөт да. Рахмат. Аларды байкаган жокмун, мындай ичи күйүп бир башкача, тескеринче менден кеңеш сурашып, кайсы жерде мындай кылса болот экен, кандай мындай болсо, эгерде аркташ үчүн эмне кылыш керек, сиздикиндей чачты кандай ким кыркып атат, кимге барсак болот деп колдоп атышты бүт көрөрмандар. Жалгыз эле ушул бир ушул жылдын эсебинен үчүнчү образ кимди? Чыгармачылыкта адамды алар дагы жакшы колдоп атышат, чындап баягы уга элекмин кандай башка өздөрүнчө эмнеде сүйлөшөтканын сүйлөшкөн жок окшойт, ушу бир жылдан бери эчтеке келе элек деп жанымда жолуккан укмуш сонун болуп ооба акча сонун болуп калыпсың назмин, анан ар жактан анан баягы өзүнчө эле неме болуп калыптыр деле ошентип жарашпай калыптыр дейби, жарашпай калыптыр деп аткандар көп болсо керек. Жок, жакшы колдошту, тескеринче айтып атышты ушул кандай кылсак, биз деле мүмкүн баштасак
кандай болот деп, бирок ар бир адам эң биринчи өзү 100% өзү баягы ошого даяр болуш керек экен да. Алар деле мүмкүн бир нерсе өзгөртөйүн дешет дагы, бирок даярдык жок, кандай эл кабыл алат. Мен дагы башында коркком, эл кандай кабыл алат деп. Кайрат деле биринчи жарандай болуп алып өзү күтүп кучен көнө албай жүрсүң. Болуптур. Муну айтпасак деле көрүнүп турат. Ыр боюнча, чыгармачылык боюнча кандай өзгөрүү бар? Чыгармачылыкта болсо кичине стиль өзгөрдү. Стиль өзгөрдү. Ооба, кичине баягы жеңил, аябай жеңил желпи эмес. Бирок аябай оор дагы эмес. Ушунун ортосундагы бир нукка кирдим деп ойлойм. Ошо ырды тандоодо дагы кандай десем баягы жөн эле эмес. Бирок ошо кандай деп коет, ушул менин 18 жылдык стажым мисалы сахнадагы лайыктуу ырларды тандап калдык. Ошончо жылдан берки Назми азыр ушул учурда ушундай ырдаш керек болчу дегенге иштеп чыгып атасың да. Кудай буйруса, ооба. Анан дагы бир өзүң мындай мен билишимче биздин кыздарыбыз, чыгармачыл кыздарыбыз бир жерге отуруп калса орусча сүйлөй беришет, билбеген жерин кыргызча сүйлөп коюшат. Сен орусчаны жакшы билесиң, орусчаны жакшы ырдайсың. Живой дагы отурушка барып отуруп калганда мен өзүм ырчы болбосом деле ырчылар менен отуруп калганда көпчүлүк ырдай албай калса мен тура калып аккордеон менен деле жакшынакай кылып ырдап кое берем. Көпчүлүгүн ыңгайсыз кылып дегендейчи. Анан ошон үчүн жандуу үн менен атайын студияга келгенде мен элдерге көрсөтпөй баягы күндө Күмөндөр байке келгенде да акырын комузду катып алып чыгып комуз черттирип алдым. Мен аккордеон ойногонду билбейм бирок. Сен аккордеон ойногонду билбейсиң. Ооба, комуз бирок комуз ойногонду билесиң деп коеюн деп, жок сен гитара ойногонду билесиң. Ошон үчүн менин маякта апамдын сандыгы бар астындачы. Жакшы. Дайыма мына ушул сандыгымдын ичинен алып чыгып эле. Асырап жаным кеп турган кезде ополдо жөлөк болуп койбойсуңбу? Билбедим же байкабай жүрөсүңбү? Же мени байкабай жүрөсүңбү? Же мени оорубай, же мени оорубай деп ойлойсуңбу? Муканып мунум бошоп турган кезде күнү болуп кабакты ачып койбойсуңбу? Билбедим же байкабай жүрөсүңбү? Же мени ойлойсуңбу? Ой, рахмат, рахмат, рахмат. Жандуу үн менен ушинтип эле ырдап койсо болот экен. Бир куплет балким орусча ырдап койсо. Бир куплет орусча, э? Кандай акцент менен ырдайт экенсиң көрөйүнчү. Людмила Сенчинанын репертуарынан ырлар. Как много лет во мне любовь спала, не это слово ни о чем не говорила. Любовь таилась в глубине, она ждала. И вот проснулась, и глаза свои открыла. Теперь не я пою, любовь поет. И эта песня в мире
мире эхом отдается. Любовь настала, так как утро настает. Она одна во мне и плачет, и смеется. И вся планета распахнулась для меня. И эта радость, будто солнце не остынет. Не сможешь ты уйти от этого огня. Не спрячешься, не скроешься, любовь тебя настигнет. Как много лет во мне любовь спала. Анда биздин демеөрчүүбүздүн жарнамасына көңүл бурабыз дагы, андан кийин көрсөтүүбүздү улантабыз. Беспроцентная, беззалоговая, в рассрочку. Все разновидности мебели, бытовой техники и ковров в течение 15 минут. Мы в вашем доме. Альянс Мебель. 0702 50 55 99. 0554 82 40 40. Кайрадан көрсөтүүбүздү уланталы. Азыркыдай көп жерде ырдай бербе. Үйүм деле ырда, макулбу? Орусча ырдап атсаң мен жана жаңы жыл сайын коет го, тиги адашып кеткен ошол кино элестети, анткени ошонун бир эмелерине кайрыктарын окшогонсуп кетти да мындай орустун мындай эмелери да жакшы болуп. Кыргызча караганда орусчаны жакшы ырдайт экенсиң. Билбейми, кийинки убактарда ырдын дагы форматтары өзгөрүп баратат. Мисалы биз апама, атама деген ырлар болчу эле го. Азыр кийинки убактарда көп болуп жүрөм. Кайненеме, тайнеме. Ушундай ырлар көп чыга турган болуп калды. Кайын журтка жакындап кетип атабыз баарыбыз. Тайне багып атат неберелерди да мындайчы. Анан ошолорго арналуу ырлар чыгып, кайненем минтип койчу, анан тайнемкине барганда баягы ата, апа, чоң ата дегендер кадыры түшүп калды, ырлар чыкпайчы. Эми эркектерге мына айбек туруп эле калыптыр, айбек. Кыздарга жалаң эле аргандай ырлар чыгат, назми, гүлүм деп эле айбек. Эми такке такке дегендер чыгарбайсыңбы сен? Такке такке талантым дейм бе? Такке такке талантым менин деп туруп эле өзүм чалгы чалып. Жакшы идея. Жакшы идея экен. Чыгар да ырчысыңдар деп кой да. Студияга да чакырбай коюпсуң, маңдайыңа отургусам сүрдөйм дегенсиңби же эшикти туттур дегенсиңби аны? Эми биздин дагы бир мындай форматыбыз бар. Малика деген кызыбыз келет дагы, ортого чыгасыз, Назми. Билейинби эми. Жыйынтыктап атканда кичине бир аз кыймылдап койгон өзү жакшы да. Кичине чыгасыз, Малика кандай кыймылдаса ошондой бийлеп коесуз, биз болсо кол чаап камыр журдуртпайт тилиңер. Эми бир сыйра балалык кезди эстеп коелу дегендей э кыймылдап кыймылдап. Эми бул билинбей эле убактыбыз дагы жыйынтыкталып калды. Жыйынтыктап атканда дагы бир
ыр биздин жанагы клиптен да чыгары ыр табышмагыз бар болчу, бир эле ыр, бир ырды ырдалып келип туруп, бир сау ырдалбай калат. Ошого кайсы сөз туура келиш керек экенин билебиз, э? Яктар, яктар. Музыка. Акыркы сабы эмне деп бүтүш керек? Варианттары жокпу? Үч вариант. Үч варианты бар болчу өзү. Мукам үнүң ак таңда, гүлдөй жытың аңкыган, бийи күнүң шаңшыган, шоро иссең таң атпай дейт. Кайра угуз көрөйүн бе? Мукам үнүң ак таңда, гүлдөй жытың аңкыган, бийи күнүң шаңшыган. Мукам үнүң ак таңда, гүлдөй жытың аңкыган, жөзө бийи күнүң шаңшыган, шоро иссең таң атпайды. Акыркы вариант жакшы экен. Акыркы вариант жок. Бул ичкен күнүн эртеси. Жок, сиздерге ишенбейт алмы, ошо төрт варианты тең кандай эмес окшойт да? Бул ырга ылайыктуу. Жок, бар. Бирөөсү бар. Мукам үнүң укканда? Мукам үнүң ак таңда. Мукам үнүң ак таңда. Ушуга токтолду, э? Анда туура экен, э? Кол чаап, жолду коёлу. Рахмат, рахмат, рахмат. Эми мына бул шоу программада кичине ошентип тамашалашып сүйлөшүп, эң негизгиси чыгармачылыгыңыз жөнүндө кичине маалымат уктук. Бир сыйра сулуу жүзүңүздү көрдүк дегендей, бир сыйра мукам үнүңүздү угуп алдык, э? Ошон үчүн чыгармачылык ийгилик дагы өзгөрүп, байын Кайрат кыргыз менен сүйлөшүп атканда айтты, ар бир ырыма ылайыкташып өзгөрө берем деди, бир күн чачым алдырып таштайм, бир күн тишим түшүрүп салам деди, кыскасы ушундай да. Бул дагы шоу элге кызыктырып, бир нерсе тартуулап турайлы деп, адам ошол менен ошол ойдон болуп калбайт. Рахмат сизге. Убактыңызды бөлүп келгениңизге рахмат. Биздин студияга келип туруңуз, жаңы жаңылыктар болсо дагы сүйлөшүп турабыз. Рахмат. Рахмат, рахмат чоң. Рахмат, жашалла. Борончу шоу кечинде программасына келген конокторубуздун ар биринин өзүнчө жашоосу, өзүнчө кызыктуу окуялары, өзүнчө чыгармачылыгы бар. Ошонусу менен эл дайыма баалайт. Бүгүнкү биздин коногубуз жакшынакай болгон кыргыз журтчулугуна таанымал айым, маданияттын мыкты кызматкери, көп жылдардан бери мен сахнада канча жүргөн болсом, мына бул ошондон бери эле чогуу келаткан таланттуу кызыбыз Нуриза Аббазова карындаш. Мына келиңиздер, эми бүгүн биздин дагы бир жакшынакай чыгармачыл адамыбыз, шайыр, таланттуу кызыбыз Нуриза кызыбызга бир кол чаап коюңуздар дагы кабыл алалы. Келиңиз эми, кош келипсиз. Нуриза ырчы болбой, актриса болгондо кандай болот эле? Себеби дегенде интермеде ойноп жүрбөйсүзбү чогу? Анан жөндөмдүүлүгүң аябай жакшы го. Ушул жагына өзүң кызыгып мындай аракет кылып көрдүңбү? Мисалы спектакльдерден деле ойноп азыр
Самара кәдімі ойнап отпаймыз, илегілекті ойнап келбеді, ошы сияқты. Сен жақшы образ жаратасың ба? Ола, мен негізі кесіп ойынша мен актрисамын. Дипломды актрисамын болғанда тағы. Анын мен бақы эстрадаға өтіп кетпей, мен ошол эстрадаға өтердің астында мен театрда іштеп жүргім да, Қырғыз драм театрында. Анан мен эстрадаға өтіп кеткеннен кейін мен аға ежелерім бардығы, айвай маға қап болшып, сенден жақшы актриса шығат болшы, сен күштүү актрисасың, екі өнтен чоғалып кете өрбейсің бүді, айвай 10-15 жылдай мені айтып жүрсті да, мен театрға барып спектакль көргеді, саған ғана спектакль көргені бар атылайым, ошында ағайларым айтып қатылы да, кел үште егінің деп, жаштығың өтіп көтеді, үште егінің деп, айтып жатылы да. Ошөлі ойдансың, мен қанча жылым ұрда көрсем, ошөлі ойдансың. Демек, азыр ділігі өйіне өрсі олатқанда? Жоқ, ем, азыр негізі емі бардым да, кеч бардым. Азырқы үтшірді емі, менден жаштар, азыр ғанча жаш күчі ғыздар, балдар театрда ойын отшаттанын. Кеч есіме келіп, театрға бардым. Барсам, менде азыр театрда штатта орын жоқ кен. Анан күт өтіріңіз, орын болса өлі сізге чалауыз деді, анан күт өтірам. Театрға барайын деп. Балким Алзерге барып, жөндөміңді көрсетіп қойған дұрсын. Ана қой бұл тиын актриса болып кетеді кәнде. Бізді шында мінес бар мез бе? Жоқ, андай. Қой отыр да айтарлы че дегендей болды. Анан, ошол актрисалық болып жүргеніңде емне рөл жараттың? Мен актриса болып жүргенде, мен массовкаларды әлет атқарғамыз, ойнаушыз. Жана Манас Нұл Семетте, Манас Үчілтікте ойнағанда, біз массовка болып жанай, батыр, қыз келіндер, Ау, Манас деп тұрған біз болшығыз. Өзіңше. Өзіңше бір мұндай бір эпизод болса дағы? Жоқ, андай атқарған жоқ біз. Бірақ еме ұртап жүргенде бір жолы ұшу Жаныш Құлманбетовтың қарғыш тесін саға Жаңыл Мұрза деп қойды ілі ғой алды кезде. Бек Бөрбиев, Асылбек Өзбек, Күліпа Керімбаева, мен бол ойнағымыз та. Ошында мен бір главный роль атқарған. Мен ұшында... Жаңыл Мұрза ба? Осы Жаңыл Мұрзаның образын жаратқан қыз атқарған да. Ұшында қандай болды? Ұшында сезім, қайтып көтсем бе бияқа дегенде бір? Жоқ, театрға бір башты олғандан кенде барғын келі өретті. Мұндай ол өретті, мысал үшін, эстрадада жүргенде өзің генен чүнін, бош, еркен жүресің да. Анан кейін театрда әртеменің тоғызға барасың, репетиция, тәртіп аяқта бар да бар. Анан кейін көптерсе бұл ақша көптерсенім. Қапқалам бұя, театрға кір осам де ойлынып, ошыл оймеді үшінші қармады да. Бұл байын ақша жәңкен. Анан ақыр жәңбеткен ақша, қалаттыкен да. Ақша таулы өреткен, таулы өреткен, жоқ болып кететкен. Тарықта қалып қалыш үшін бар өделі азыр төрелі қылу атысың, азыр дәлі қайра керіп, образ жаратсаң жақшы олытты. Құдай берсе. Анан, ұшыл интермедияға, театрға жөндөмің бар дегенде, мейлдерді ағы бұл білбегендер, аз кейінгі жаштар дәлі біздің көптіме өсті байқау айтты, тұрау. Анан, ұшылға, неге қандай жөндөмі бар екен деп ойланып қалбас үшін азыр экранға көңіл бұралы, сіздің атқарған жөндемділің үсті кичінелі көрген дейлдер үшін өтті. Қана екранды көрсетіп қойсаңыздар. Құдай сақта, бұл айнан айын құдай жардан бері көр. Асистент! Я Аллах! Я Аллах! Ай! Ай! Түштары! Құдай ата олды ми! Қандай тамыш өкөйін әмесің сені? Мен жүрегін түш кетсекін жүрегі тоқтап қалған екен. Ай, сенікіндей массажды бірінші жолы көрді мәй? Бойым жетпейді, жөлейім де. Құдай, айтып үлі, ой, Құдай, я Алла деп секіресің де тұғылды ма? Негізі, мен ұшыл... Ұшыл сатираны сізменен бір ұдыл бірші да атқармадық біле. Мен атқарғанда мен негізем, толық қанды атқарған емесімін да. Себебі мен елден сүрдіп, тартынып,
бул жер мындай өзүмчө уялып мындай жакшы толуккандуу аткарган эмесмин да, жакшы образ берген эмесмин, бере алган эмесмин да. Мен ошону ичимден аябай кейип жүргөм, бирок эми аны байкаган киши байкайт деле негизи жакшы эле мындай. Бирок ар жакта өзүң жөндөгүң бар экени көрүнүп атпайт тамаша сүйлөгөнүңдөн. Мен ойлоп жүрөм, ушул интермедияны көргөндө эсиме түшүп кетет да. Нурса менен кайра да бир интермедия жаратышыбыз керек экен. Бир интермедия ойноп көрүшүбүз керек экен. Көрүш керек. Себеби дегенде айткан сөздү жарымынан сезип, бар да эми табиятта бар нерсе да, сүйлөп кетип, ошону ар көздө алып кетип дегенде, ушул билбейм, ошол учурда аябай шаан шөкөт кызык болсо керек, э? Мен баягы азыр ушуну туурап көрбөйлүбү? Азыр мен үстүңүзгө чыгайынчы. Башкачасы келбейт. Азыр мына бул жерге атайын диванды эмнеге чоң болбосо бир эле отургучка коюп койбойт белем. Ошого койдуңуздар эле. Атайын тиги диванды коюп койгом да чоңураак кылыпчы. Мейлиң. Мейлиң да десеңчи, ичимен мейли дейин деп анан кийин кайра аял эмесиме түшүп кетти да. Билсе же түшүнөт баарын, мейли болсоңуз. Бол жасайбыз десек. Кийинки учурларда мындай бир элдерде сөз болуп атат. Эмне себептен концертке барбай калдыңар десе, артисттердин баары эле биз тойдон көрүп алып атыкпы дейт. Ушуга кандай карайсыз? Ушу тойго негизи көп чыккан артисти көп, кээ бир адамдар аябай ушул популярдуу деп эсептешет экен. Тойго канчалык көп барса. Кээ бир адамдар ал тойго көп чыкпаш керек болчу, сый болуш керек болчу деп түшүнүшөт экен. Жок, андан деле эмес экен. Тойдон көп нерсе деле чечилбейт экен, телевидениеден көп нерсе чечилет экен. Биз себеби былтыр гастрольго чыгып көрдүк да, бир жумалык достор тобу менен чыгып көрдүк. Ошондо биз баягы концертти уюштуруп, токтогул тарапты мен уюштуруп калдым. Ошондо айтып калышты да, элдин баары эле музканалдан көрөт, элдин баарын эле ушул жерден көрүшөт, анан кийин күнүгө эле силерди көрүп атабыз, анан жумушубузду бүтүрүп алганыбыз жакшы, телевизордон эле көрө алабыз силерди деп эме кылышат экен да. Телевизордон деле көп чыгыштын кажети жок дейсиңби? Жок, эми мурда андай болчу эмес да. Же таанып калдыбы кое? Ошо той сыяктуу эле да, тойго барса деле ошону эле көрө берсе, анан кайра концертиңе келсе ошолорду айтта деп туруп элдер. Билбейм, элдер баягы биз баягы азыр баардык жерге отурсаң эле телефон менен мынтип отуруп калат го, ошондой сыяктуу эле болуп калды окшойт, интернеттен баардыгын эле көрүп алышы эле, жаңылыктарыңды интернеттен мурдакыдан көбүрөөк мындай эме болуп калып атат да. Эми орусча кошуп сүйлөбөш керек болуп кетип атат да эми кээ бир жерде, кандай деп айтсак, күнүгө жаныңда жүргөн сыяктуу болобу да. Ошондой болуп калат экен да. Көп көрө берсе мындай, ооба, бир жөнөкөй эле бир мисал да. Мисалы үчүн сиздин туулган күнүңүз болуп атса, мен мисалы үчүн туулган күнүңүз менен борон чубайкеге деп жазбайм да. Интернеттен алам дагы, бир туулган күндөндө бир ырды жек, анан гүл менен коштоп сизге туулган күнүңүзгө жөнөтүйм. Өзүм убара болбойм. Ошондой сыяктуу эле болуп атат да. Элдин баары сенин жаныңан көрбөй эле телефондон, интернеттен көрүп алып атышат да. Айтмакчы, бизде жакында ушу сиз айтып аткан сыяктуу Арно концерт ачылды. Арно концертинде мурда мисалы сүрөтүн коюп коюп эле куттуктоо айтып коюп анан ыр берип коет да сиздикине. Биздикинде болсо азыр келесиз дагы, мисалы сиз өзүңүз куттуктайсыз айылда бир туугандар, досторду, анан өзүңүз ырдап бересиз. Эми чыгармачыл адамсыз го, бирок башкалар деле. Башкалар келип студияга келип өздөрү отуруп алып өзү куттуктайт, анан кийин бизге Нурзжандын ырын берип коюңуз дейт, анан Нурзжандын ырын биз беребиз. Эгерде шаарда болуп калсаңыз, бул жерде алыс кетпей, эртерээк айтып койсо, Нурза бизге ырдап берсе десе, конок келишип, коноктор бул жерден өздөрүнүн ата энесин эшитип келип отуруп куттукташат, анан сиз да кошо келесиз дагы, анан ушул жерден сиз дагы айтып куттуктап ырдап бересиз. Ушундай бир, анан сыртта жүргөндөр, сиз айтып атпайсызбы, ошол сыяктуу эле сыртта жүргөндөр деле телефонго видео эмесин жөнөтөт, куттуктоолорун жөнөтөт дагы, ата энесинин сүрөтүн кошо жөнөтөт. Алыста жүрүп атпайсызбы көпчүлүгүбүз, Россияда, тиякта. Ошолор ошентет, анан кийин сиздин ырыңызды суранат дагы, анан сиз клипти коюп беребиз, же болбосо мындай жандуу ырдап бергениңизди коюп беребиз. Ушундай бир жаңы форматтагы Арно концерт ачылды. Ушуга дагы келип куттуктап кетсеңиз болот.
Өзүстүн көрсөтүүстөн өзүстү реклама кыла бергенге жолун таап дегендейчи. Анан кийин ырдап ушул тойлордо барып катышып жүрөбүз да. Азыр ошол тойлордо кандай ырлар мындай бир көбүрөөк элдер эме кылышат, талап кылышат? Ар кандай, мисалы үчүн жай ырларды деле же болбосо көп учурда мен оюмда мурда мындай болчу да, тойдо сөзсүз эле бийлеш керек деген ой бар болчу да мендечи. Мындай жай музыканы көп эме кылбайт, анан көрсө мындай көп акыркы учурларда көп элдер мындай тойго барганда мындай жүрөктөн чыккан ырларды мындай угуп эс алгысы келишет экен да. Мындай маанилүү, мындай сүйүү жөнүндө же болбосо жашоо жөнүндө мындай терең маанилүү ырларды уккусу келишет экен да. Анан көбүрөөк баягы мындай бийли боло турган нерселерди көбүнчө жаштар заказ беришет экен андай эмелерди. Баягы биздин муун, бизден улуу муундар көбүнчөсү баягы эс алып отурганы жакшы. Кийинки учурларда ушундай ар бир тамашанын деле ырдын деле сөздөрүнө маани берилип баратат. Ооба, антпесе мурда кичине жеңилирээк баягы апаңдын аллашкөнүнөн кийип алып чыгып алып эле деп эле аялдарды туурайт десе эле эки бетин кызартып боеп алып эле жолук салып ушинтип эле интермед ойной берчү элек го. Ошол нерселерден алыстап сөзүнө маани берилип атат. Ырдап атканда дайыма бийлеп ырдайсыңбы? Өтө деле бийлебейм, кичине мынтип мынтип коем. Азыр мына көпчүлүктүн алдына чыгып биздин көрсөтүүнүн ошондой эмеси бар, шарты бар, музыка коюп беребиз, кичине мынтип мынтип коесуз. Мен анда тытам да, анда жакшы болуп тура коет. Келиңиз кара, кичине кыймылдап коелу, кечке отура бергенге караганда ден соолукка пайдалуу. Бул жака чакырабыз. Жерге чөбүзбү? Жерге чөбүз да, жерге чөбүз. Мына жакта сулуу жигиттердин баары келген. Гана сулуу жигиттерди чакырайлы, келип мүмкүн болсо бир жигит келип кошулуп кел, жигит кошулуп эжең менен гана бир бийлеп койчу, бир көрөлү. Гана жигит менен бийлесең жакшы да. Эй, гана сизчи? Мен карап турам. Жигит гана класстарды көрсөтүп койчу. Каяка бериңи, бери кичине, бери. Кандай темпте чыкса дагы бийлеп коет экен. Жигит кичине чарчап калыптыр. Мындай ал азыркы жаштарга башкача музыка коюп бериш керек болчу. Деспасито дегенди коюп бериш керек болчу. Ошондо бийлемек жана жигит. Азыр эми буга бийлебей атпай ошол монтип моундай бийледиң эле баки ивеске түшүп кетти. Бара бара кыргыздын өзүнүн нукура бийлери, нукура кыймылдарын көбөйтүшүбүз керек. Болбосо ошого көнүп калып кетип атып мындай дагы Кудай сактап калып атат. Кичине кара жорго чыгып дегендей кыргызча ошондой мүнөзүбүзгө ылайыкташкан ырлар чыгып атат. Анан кийин дагы бир өзүңүздө эл билбеген кандай бир өнөрүңүз бар? Такыр бул кезге чейин эч ким билбеген, балким үйдө отуруп алып бир нерсе тигесизби же бир нерсе жасайсызбы? Мисалы да эл билбеген, анткени элдер ошону уккусу келет экен да. Нуриса эжеси эмне кылат болду деген.
Ырдан башка. Ырдан башка. Негизи мурда мен бала кезде мектепте окуп жүргөндө кул өнөрчүлүк менен иш кылчум. Шырдак шырып. Анан кийин шаарга келгенде ал нерсенин баарын унутуп калат экенсиң да. Жалкоо болуп калат экенсиң. Айылда жүрсөң го, баары тандыргандан жаап, уйсап. Ушунун баарын эле кылчум, анан эл билбеген, эл билген эле иштерди кылам мен. Билбегенден эчтеке кылбайсың. Билбегендерди кылгым келет. Балким хоббиң бар чыгар дегендей да, мисал бир кандай десем, значит бар эле бар экен да, бар эле. Бар эле. Эмне болушу? Кандай бар десем, ойлоно-ойлоно айтпай калганын гана ойлодум да, эл билген. Балким эркектерге окшоп, тиги футбол эмне эле эшке чыгып алып бир нерсе ойноп дегендей. Мен мурда эме жаңы сахнага ырдап чыгып чыга баштаганда мен чүкө чогултчум да. Мен кайсыл жерге конокко барсак мен эсептей берсем да канча кой жейт экенбиз. Анан канча чүкө тиет экен депчи. Анан баягы сиздер менен чогуу отургандар чүкөңүздөрдү алып кое берет эле муганан кийин. Ошонун баарын чогултуп аябай көп чүкө болгон. Айылга кийин инилерим алып барып берип койгом. Анан боеп аны. Аны алар боешкон, мен боегон эмес, мен чүкөн эле чогултуп берчүмүн да. Анан айылга апарып берип койгон балдар ойноп, утулган утулушуп жок кылышты иш кылса. Азыр айтса айтсаң эсиме түшүп кетти. Мындай пара ала келсем болмок экен да, көз пара тээ ойномок экенсиз айылда. Аны жакшы дейм. Жакшы дейсиңби? Ооба. Жарнамадан кийин кайра бизде конокто кыргыз журчулугуна белгилүү таланттуу ырчы кызыбыз, маданияттын мыкты кызматкери Нуриса Аббазова. Эми убакыт дагы ушинтип өзүнүн чегине келип калды. Эми келгенден кийин атайын баягы ырчыны эмне эле төөнү конокко чакырса барат ойлонот дейт, барганда суу ташыйбы экен же отун ташыйбы экен, кандай ырчы конокко чакырып аткандан кийин албетте элдер бир жакшы чыгармасын угуп койсок деген тилек бар да. Кандай дейсиз? Келиңиз анда. Жүрөктү эздин жаным садага, жалынга салдым мейли аяба. Кыялым учат өзүңдү көздөй, кабыл алчы сүйүм жашка караба. Жан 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 ж
Рахмат, рахмат, рахмат. Мынакей рахмат, азамат жигит. Келиңиз, келиңиз, бияка чыгып коюңуз кана. Рахмат сизге, мына абдан жагымдуу ыр тартуулап бергениңизге рахмат. Бирок ушундай жан, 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 жан болсо, мен сени карап ушинтип атсам, ар жакта жигитти карап алы эле. Жаш жигитти карап алы, мен карап калган окшойм эмне. Рахмат эми, бул аябай жакшы чыгарма экен. Биздин студияга келип, Дабир жолу вактыңызды бөлүп келгениңизге чоң рахмат. Биздин көрсөтүүдөн атайын сизге дагы белек. Биздин көрсөтүүнү мына ушундай Керасис деген колдоп келген айымдарга жакшынакай болуп чачы сулуу болуп турсун. Жакшынакай болуп жыттанып турсун депчи. Анан ошонун алдында аркасында ушул Нуриза карындашым айтып атып бир нерсе эсиме түшүп кетти. Жигиттер эмне себептен аял заты көп жашайт десе, эркектерге караганда көрсө, аял заты эркектерди 50 жаш, 60 жашка чейин аларды пайдаланып, иштетип, анан кийин карып араткандан кийин аларды акырын технично жок кыла баштайт экен. Кантип? Себеби эмне кылат экен? Ушундай болуп чачтарды боеп, түрлөнтүп, ар нерселерди себинип, анан ошонун баары эме экен да, мындай уу экен да. Анан биз ошону өөп жыттап алып, анан кийин акырындан химикат да бар элечи. Анан ошону өөп жыттап алып, анан ошондон уланып барып, акырындан барып, анан чачыбыз агарып барып жок болуп кетип аткан нерсе ушундай экен да. Бул болсо ошондой бир натуралдык деп коеюн. Чачыңызга жакшынакай кылып, жууп, тазаланып жүрө бериңиз. Бизден белек болсун. Рахмат сизге. Жакшы барыңыз. Сизди узатып коебуз. Бул жумалык көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Эмки жумада жолушканга чейин саламатта болуңуздар. Адаттагыдай эле менин алдымдагы телефонго көңүл бурасыздар дагы жанагындай жакшы көңүлдү сүрөттөрдү, видеолорду жөнөттүрүңүздөр. Эмки жолушканга чейин саламатта болуңуздар. Рахмат сиздерге.